Elge жетишем Кудайга шүгүр. Elge kızmat kıla turgan vakit. Жаштарга үлгү боло турган вакыт. Биз өзүбүз бир тууган эжебизди эле көрөбүз. Аял кишилер депутат болгон ушулар болушу менен мындай жылыш жакшы болду. Бошой калганда Чакан тамаркасындагы гүлдөрүн, бакчасын аралап, кам көрүп турган пенсия жашындагы Айтол эже чегарадагы Көкташ айылында турат. Акыркы чакырылышта жергиликтүү кеңешке кыз келиндердин квотасы менен депутат болгон. Депутат айымды түйшөлткөн негизги маселе айылдагы жумушсуздук, кыз келиндердин көйгөйлөрү, социалдык маселелер. Кыз келиндер менен тынымсыз кайсыл маселенин үстүндө иш алып барууну да талкуулап, жергиликтүү бийликпи, коомдук уюмдарбы эшигин каккылап, маселени чечүү аракетинде болот. Элге жетишем Кудайга шүгүр. Чогулуш богулуш андай мындай дегенде анан бош убактыларымда ошо айылда келин кыздарды чогултуп, эмне менен алектенсек болот дегендей. Азыр талаачылык, анан өрүк алма дегендей. Анан башка иш жок, бизде ишканалар жок да. Кол өнөрчүлүгү барлар өздөрүнүн иши менен алектенет, чеберчилик дегендей. Элеттик депутатты түйшөлткөн көйгөй айылдагы ден соолугунан, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар менен кары картаңдар. Бош олтуруп калган убактысында активист жоопкерчиликти сезип, депутаттык милдети катары мындай катмардагылар үчүн атайын борбор ачуу үстүндө аракеттенип жатыптыр. Депутат немелер менен, айылдар менен балдар аянтчасыны салдык. Ошол да муктаж да энелерге, айрыкча жаш балдарга, ошо кичине болсо дагы энелердин көйгөйүн чечүү максатында балдар аянтчасын жаздык. Ошо баарлашуу ишеним укук долбоорун проектин тарттык. Азыр жаштар жакшы эле чечкиндеп эле сүйлөп, анан көйгөйлөрүн айтып, неме кылып калат, мындай кылсак мындай болот же бизге ошо маселелер неме дегенден. Анан Кудайга шүгүр балдар аянтчасын ачтык, эми баягы эме ачсакпы дегенбиз да. Мүмкүнчүлүк чектелген балдар бар, ошолорду эске алып, анан кары картаң, ошонун жаш келин кыздар айттымбы, иш жумушсуздук, ден соолук чыңдоо борборун ачсакпы деген ойдобуз азыр. Ошонун үстүндө пландар бар, ошонун үстүндө иштеш керек. Ошо стресстен чыгарыш керек, алак сытыш керек да, стресстен чыгарыш керек. Анан анча-мынча эле ошо чеберчилик иштер болсо бизде жок, кондитер андай жок да. Жолдошу Сайпиден Бегматов экөө 5 баланы эр жетилтип, жогорку билимдүү кылып, өз жолдорун тапкандан кийин бекер олтуруп калбай, элге кызмат кылалы деп чечишкен. Айылдагы көйгөйлөрдү үй бүлө өз алдынча да талкуулап, бири-бирин колдоп, кеп кеңеш берип, түрткү берип турушат. Бул үй бүлө кыз келиндерге, жаштарга жашоонун активдүү мүнөзүн тандоого үлгү болгусу келет. Элге кызмат кыла турган вакыт. Жаштарга үлгү боло турган вакыт. Ошон үчүн коңшу эл журттардан эме ушундай болсо кандайсыздар деген экен. Мен туура эле көз карашта болдум. Башка эч бул жерде баткенде айрыкча биздин айылдарда эч жумуш деле жок. Аялдардын эмесинден көтөрүшкө туура келет, статусту. Аялдардын турмушун аялдар билет. Эркектер энди анча түшүнө бербейт. Келин кыздар деле көп нерсени мамлекетке жаңылыктарды ачып коюшу мүмкүн. Аларды дагы өзүнчө бир эмесини коргой билиш керек да, мындай айтканда. Ошол немеге жетиш үчүн алардын эмгектерин баалай билиш керек. Көкташ айылында депутат айымдары демилге көтөрүп, баарлашуу, ишеним, укук коомдук бирикмеси менен өнөктөштүктө жергиликтүү бийлик менен биргелешип айылга балдар аянтчасы курулду. Элет жеринде балдар үчүн камкордук көрүлүп, айылдын социалдык маселелерин чечилиши айымдарды кубантып турат. Балдарыбыз үйдө эле жүрөт да, азыр жакшы болду. Саар менен эле туруп алып эле шака карап чуркап жөнөйттөр. Кардыбашын тагызып алып эле шака карап ойнойбуз деп жөнөп калаттар. Айтол эжеге айтабыз айылда.
айыл өкмөткө айтып эле эжеге айтып турабыз. Эми кандай көйгөй болсо ошону чечип турат. Жакшы. Аялдарга дам болгону жакшы экен. Себеби аялдар бир немени айтса, аялдар өздөрү чечишип, аялдардын немесини аялдар айтып түшүнөт экен да эми. Эркектерге айта албайбыз, ончо немелерди, көйгөйлөрдү. Аялдар болсо аялдар эле жеткизет экен. Депутат болгону жакшы болду. Эң жакшы биз кошуна болуп жашаганбыз. Биз өзүбүз бир тууган эжебизди эле көрөбүз. Бул демилге айылдагы жаш келиндердин, келечек муундун каалоосу болчу. Анткени муну менен жамаатташтыкты уюштурууга кадам болот. Чегара болгондуктан бизде наракка беракка өтүп дагы балдар ойнай алышпайт да. Азыркыдай эле кичине нары болсо, кородон нары болсо энелер издеп жөнөйт эми. Наракка өтүп кетпеди экен тачтер жака деген ойдочу. Мурда нарак берак барып ойной берчү эле да, анан жакындан бери ушуну балдарын издеп калды. Анан кородон чыкпай, чаңга буланып эле ойночу эле да. Анан баягы садигибиз 50 орундук болгондуктан садиктагы жетишпейт да. Балдар көп. Майке келип ойноп чыргап калышты. Ошо балдардын көйгөйлөрүн ойлоп, анан ошо депутат, анан лидер айымдарыбыз биригип ошо балдар аянтыны тартканды туура көрдүк. Жакшы эле болуп калды. Анан элдердин, анан жаш энелердин, келин кыздардын бир аз болсо да немесине көйгөйүн жеңилдетейик деген мааниде. Мурда кийин бул айылдан жергиликтүү кеңешке айымдардан депутат болбогондуктан бул жолку чакырылыштагы аялдардын жасаган аракети дароо көзгө урунду. Жергиликтүү бийлик менен чогуу аракеттенип, активдүү иш алып барганы аймак бийлигин да кубантып турат. Буга чейин аял депутаттар болгон эмес. Ушул сазыкта аял депутаттар болуп, мына Көкташ айылынан аял кишилер депутат болгон ушулар болушу менен мындай жылыш жакшы болду. Көптөгөн долбоорлор келип атат. Мына азыр бир жума 5-6 күн болду. Балдар Көкташ айылына балдар аянчасыны курдук эле. Аябай жакшы иш болду. Айыл эли өтө ыраазы. Ар дайым аракет кылып бизге дагы көмөктөшүп атат. Ар бир ишибизге мына айылда көптөгөн иштер болуп атат. Ушулар айыл депутаттар болгондуган бизде Көкташ айылында Көкташ кыздар фонду бар. Ошолор менен дагы көп иш-чараларды уюштуруп атат. Мындай иштеп атканы көрүнүп атат. Чек арадагы Көкташ айылында акыркы учурда чечилип жаткан социалдык маселелер, кыз келиндердин жоопкерчиликтүү, активисттердин аракети айылдыктарды депутаттарга, чечимди кабыл алуучу кызматтарга, кыз келиндердин көп болсо деген ишенимин жарата алды. Депутат айымдын алдыда дагы бир топ максат ниеттери бар. Эң башкысы кыз келиндердин жашоосу активдүү болуп, өзүн өзү өнүктүрсө, социалдык камкордукка муктаж катмарга шарт түзүлсө деп тилейт. Депутат болгондо көп эле план милдеттемелерди алып алганбыз. Ошолордун бирөө ушул чечилди, анан кийин дагы баягы мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды неме кылабыз дегенбиз. Кичине болсо да көйгөйлөрүн жеңилдетип, ошолордон колго алып карайбыз деген оюбуз бар. Мына мектептин эски зданиясы дагы бош турат да. Ошого 1-2 комнатаны неме кылайык дегенбиз. Баягындай ден соолук борборун ачсакпы деген. Майып балдар бар, картаңдарыбыз бар. Келечекте биздин айылдагы элеттик жерлердеги келин кыздардай бош убактыларыны мына китепканага келип өткөзүп, анан казан аяк менен эле тириликтеп талай иштери деп жүрө бербей, кичине бош убактыларын өткөзгөнгө шарттарды түзүп берейик, кичине болсо дагы бир аз болсо дагы жеңилдетейик деген ой максатта мына мектептин площадкасыны оңдоп түзөө иштери менен неме кылабыз деп атабыз. Волейболный, баскетболный келин кыздарга, анан өспүрүм балдарга футболный аянтча тартып берсекпи деген ойдо турабыз азыр. Жаш келин кыздар баягы мурункудай түнт эмес, караңгы эмес, баягы кыла турган иштерини, ойлогон ой максаттарыны ачык жарык айтып сүйлөп, анан бир алдыга койгон максаттарыны иштеген иштерини баарлашуу аркылуу, бизге жеткизсе биз аркылуу чечип, анан жеңил жашоодо өссө дейбиз да.
Каарманыбыз Айтол Бегматова биринчи жолу жергиликтүү кеңешке депутат болгондуктан Баарлашуу ишеним укук коомдук бирикмеси 2023 жылы октябрь айынан баштап ишке ашырып келген. Баткен облусундагы чек ара аймактарында аялдардын лидерлигин бекемдөө долбооруна тартылып, атайын окууларынан өтүп, активисттик аракетин бекемдеди. Аталган долбоор Кыргызстандагы АКШ элчилигинин демократиялык комиссиясы тарабынан колдоого алынган. Мында депутат айымдар чек ара аймактарындагы аялдардын лидерлигин, жарандык активдүүлүгүн жогорулатуу аркылуу тынчтыкты курууга салым кошуу максатында аялдардын лидерлиги, жумшак көндүмдөрдү өнүктүрүү, галс, гендердик сезимтал иш-аракеттердин системалык ыкмалары, социалдык дизайн долбоорлорду иштеп чыгуу багытында бир канча окуулардан өтүп, билим тажрыйбаларын арттыра алды. Тажрыйбалуу адистер насаатчылык жардам берип турду. Бул долбоор лидерликти бекемдейм деген депутат айымдардын ишмердигинде бир топ пайдалуу болду. Биз аялдардын лидерлигин бекемдөө долбооруна катышып бир топ окуулардан өттүк. Элдер менен баарлашуу, анан депутаттар өздөрүн кандай алып жүрөт, аялдардын укугу, ошогон жакшы нерселерди үйрөндүк да. Окуулардын биринде долбоор жазганды үйрөндүк. Жакшы аялдардын депутат аялдардын атынан ыраазычылык билдирет элем. Айтол Бегматова пенсия жашында экенине карабай, үй кожойкеси болуп олтуруп калбайын деп, аракетчил айым айылдагы жаш кыз келиндерге үлгү болсом, кийинки муунда аракетчилдик менен жашоону жеңилдетсе, өзүн өзү өнүктүрсө деген максатта. Мындан арада айылдагы лидер айым катары аракеттене бермекчи.